Адыр айылындагы келечекке жол ачкан жай бул Адыр балдар бакчасы. Бул бакча 2013-жылы Келечек балдар бакчасынын филиалы катары ачылып, 2016-жылы эки тайпага бөлүнүп, Адыр балдар бакчасы болуп түзүлгөн. 2024-жылы жетекчи жана өкмөттүн колдоосу менен бакча толук ремонттон өткөрүлүп, балдар үчүн жылуу, коопсуз жана заманбап шарттар түзүлгөн. Азыркы учурда бакчада 60 бала тарбияланып, 11 тажрыйбалуу кызматкер мээрим менен эмгектенет. Тарбиячылар ар бир балага экинчи апа, балдардын билими жана чыгармачылыгы үчүн күнү түнү эмгектенет. Бул жерде майрамдар, иш чаралар, чыгармачылык сабактар үзгүлтүксүз өткөрүлүп турат. Адыр балдар бакчасы — балдарыбыздын жаркын келечегинин мекени.